Бисмиллахи рахмани рахим. Мейримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысмы менен баштап, урматтуу мекендештерим, баарыңарга Аллах Тааланын тынчыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куран Кариминде масалул лазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллахи камасали хаббатин амбатат саба санабил фи кулли сумбулатин миату хабба валлаху юдаифу лиман яша валлаху васиун алим. Садакаллаху азим. Жараткан Аллах табарак ва таала Аллах жолунда кайрымдуулук кылгандарды бир данды жерге эккен дыйкан сыяктуу көрсөтөт. Бир данды жерге эккен кезде алдан жети баш чыгарат. Жети башта жүздөн дан болуп, 700 эсе дан берет. Жараткан Аллах таала кереметтүү Куранда Аллах жолунда Алланын ыраазылыгы үчүн кайрымдуулук кылган инсандарга Аллах таала соогун бергенин 700 эсе балким валлаху юдаи лиман яша Аллах каалаганга андан да эселеп көбүрөөк берет дейт. Жараткан Аллах табарак ва таала бергендерге ошондой эселеп берекесин берген болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн кайрылуумда мен Nasaatkg порталынын атынан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бендеге разы болбогон эч качан Аллах таалага разы боло албайт дейт. Бендеге ийилип рахмат дебеген адам эч качан Аллах таалага шүгүр кылып рахмат келтире албайт. Андай боло турган болсо, мен бүгүн каргашалуу окуяда баткенде каза болуп күйөөсүн жоготкон жесирге, атасын жоготкон жетимге ушундай үйлөрдү салып берген, үйлөрдүн салымына ар бир салымын кошкон ар бир мекендештериме ийилип терең ыраазылыгын билдирем. Аллах таала кылган хайр эсаныңарды кабыл кылган болсун. Кыяматта кылган садакаңар силерге көлөкө болуп жаннатка кирүүдү насип этсин. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул жерде менин терең ыраазылыгым ушул үйлөрдү курганга себеп болгон Ихлас компаниясынын жетекчиси Нурбек мырзага жана Нурбек мырзанын айлана чөйрөсүндө кызмат кылган ар бир ишкерлерге, анын колунда иштеген мекендештериме терең ыраазылык билдирем. Урматтуу мусулман бир тууганым, мындан бир 2-3 ай мурда каргашалуу окуядан кийин мен өзүбүздүн Nasaatkg порталында биздин өзүбүздүн мухлистерге кайрылып келгиле. Баткендеги жетим жесирлер үчүн биз да бир жардам колубузду узаталы деп кайрылган кезде биздин эсептерге 3,370,000 сом акча түштү. Ал акчалар биздин мекендештерибиз Кыргызстандан, ошондой эле Кыргызстандын ар бир булуңудан, Түштүк Кореядан, ошондой эле Россиядан, Америкадан, Литвадан, Латвиядан, ошол жерде иштеп жүргөн мекендештерибиз. Сумманын ким канча кошту деген маселе эмес. Кайдыгер болбосун, балким арада 40 сом которгону болду, 4,000 доллар которгону болду. Ошол кезде биз иншалла силердин которгон акчалар татыктуу жерге жетет дедигиле. Кудайыма шүгүр, үйлөр башталган кезде биз ошо Ихлас компаниясынын жетекчисине келип кайрылып, балким бул үйлөрдүн суммасы андан көбүрөөктүр. Биз ошо болгон акчаны которгондон кийин биздин эсебибизден да жок дебестен ошолор эки үйдү бүтүрдү. Бирок урматтуу мекендештерим, бул эртең кайсы фамилияга кимге эмес, ал ошол каргашалуу окуяда күйөөсүн жоготкон жесир, атасын жоготкон жетимдерге тийүүсү ал шексиз. Иншалла Аллах табарак ва таала татыктуу адамдарга жеткизет. Ошол эле кезде урматтуу мусулман бир тууганым, ушул хадис менен силерге сүйүнчүлөйм. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ана ва кафилул ятим ка хатайни фил жанна, мен жана жетимди кепилдикке алган бейиште ушундай жакын болот дейт. Силер балким Литвада туруп, Түштүк Кореяда туруп, Россиянын башка шаарларында туруп, ушул жерде Кыргызстандын башка бир жеринде туруп жетимди кепилдикке алып, ошол жетимдерге үй салынышына себеп болдуңар. Аллах таала пайгамбар менен бейишке кирүү насип этсин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам башка бир хадисинде, эгер жетимдин башын сыласаң, ал жетимдин башында канча түгү болсо, ошончо сообко ээ болосун дейт. Балким силер өзүңөр денеңерде алыс болсо да, жүрөгүңөр менен маанавий моралдык жактан ошолорго жардам берип, тыйын тыпырыңарды узатып, жетимдин башын сылагандай чоң сообторго ээ болдуңар. Урматтуу мусулман бир тууган, ал каргашалуу окуяда атасын жоготуп ботодой боздоп ыйлаган жетимдер жөнүндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам иза бакал ятим фил ард ихтазза аршур рахман, эгер жерде жетим ыйласа Алланын аршы титирейт дейт. Жерде жетим ыйлаган кезде жетим эмне үчүн ыйлайт? Кээде бир башпанеги жок ыйлайт, же атасы жок ыйлайт, же болбосом башкалар мектепке барган кезде анын ошондой китеби жок, көтөргөн жаңы сумкасы жок, же кийими жок,
боздоп ыйлаган кезде Алланын аршы титирейт экен да, Аллах Таала Жабраил периштеге кайрылып мындай дейт: «Я Жабраил, мен апкал ятим». Эй Жабраил, жерде жетимди ким ыйлатты дейт экен. Аллах билет. Бирок ошол эле кезде «Ва мен ардал ятима», кимде ким ошол жетимдин жашын сылап разы кыла турган болсо, ал бендени мен кыяматта разы кылам дейт. Урматтуу менин мекендештерим, бүгүн ушундай ушул жерде кооз салынган татынакай үйлөргө кээ бирлер калеми менен, кээ бирлер жердин бөлүшүнө себеп болду, кээ бирлер акылы менен, кээ бирлер усталыгы менен, кээ бирлер кирпич коюп, кээ бирлер боегун кылып, кээ бирлер ушул жерди тазалап, ошо жетимдердин жакшынакай үйгө кирип, жакшынакай тарбия алуусуна себеп болгон ар бир инсандарды иншалла Аллах Таала кыяматта разы кылат деген үмүттөмүн жана ишенемин. Урматтуу мусулман бир тууганым, сөзүмдүн акырында дагы ар бир ушул үйлөрдүн салымына себеп болгон ар бир мекендештериме, бир туугандарыма таазим кылып, ийилип саламымды айтам жана жаратканга жалбарып дуа кыламын. Амин. Аллахумма такаббал минна иннака антас самил алим. Аллахым биздин ар бирибиздин кылган хайр ихсандарыбызды, кайрымдуулуктарыбызды кабыл кылгын я Раббил Аламин. Аллахым ушул Баткендеги каргашалуу окуяда кайдыгер болбостон Кыргызстандын ар бир булуң бурчудан, калай берсе Россиядан жана чет мамлекетте эмгектенип, бөтөн элде, бөтөн жерде жүргөн мекендештеримди Аллахым асмандан жерден келген апаттардан сактагын, кырсыктардан сактагын. Аллахым баарынын жүрөктөрүнө бекем иман бергин, адал рыскы бергин, рыскыларына береке бергин. Аллахым тапкандарын өзүң ыраазы болгон жолго иштетүүлөрүн насип эткин я Раббил Аламин. Кылган садака хайр ихсандарын кыяматта көлөкө кылып, пайгамбар өз хадисинде убада бергендей, жетимдерди кепилдик алган, жетимдердин башын сылаган, жетимдерге тыйын тыпырын жөнөткөн бир туугандарымды кыяматта сүйүктүү пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламдын шафааты менен жаннатул фирдауста бир кылгын. Ва саллаллаху таала хайр халкыхи Мухаммади ва аля алихи ва асхаби ажмаин би рахматика я архамар рахимин. بسم الله الرحمن الرحيم. بول كري بيريش экен ان شاء الله. بول жер топкасы. Э? Кудай бирсе бул жер ашканасы экен. Бул жердин өзгөчөлүгү бизден өсө айылдын эмесинде ашканада ушул жерде үйдү ысытканча тамак ашын да бышырат экен. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бул жерде усталар да, кызмат кылгандар эч качан колдору дарт көрбөсүн. Бул бир бөлмөсү экен. Балдар бөлмөсү. Моолор болсо экинчиси, бул зал. Бул жер каргашалуу окуяда күйөөсүн жоготкон жесир энелер балдары менен жылуу жашайт иншалла. Бул жер болсо заманбап, замандын талабына жараша дааратканы, суу жылыткычтары менен баардык кудайыма шүгүр жакшы. Амин. Жараткан Аллахым, өзүңдөн жалбарып суранарым, алакан жайып бата кылган ушул жамаат, ушул жамаат өзгөчө жамаат, кудайым буйурса жогоруда айтылган каргашалуу окуяда каза болгон үй бүлөлөрдүн баягы жетимдер үчүн, жесирлер үчүн бул жерде курулуш кылып, кээ бири боегу менен, кээ бирлер тазалашы менен, ар кимиси акылы менен, башкасы менен кызмат кылып жаткан бир туугандарым кызматтарын кабыл кылгын. Булардын жүрөгүнө бекем иман бергин, адалыңдан рыскы бергин, рыскыларына береке бергин. Буларды асмандан жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактагын. Элибизге, жерибизге, динибизге ушундай ак кызмат кылууларын насип эткин. Булардын башында турган бардык жетекчилерге, алардын катарында элибизге бекем иман бергин, имандын берекеси менен элибизге биримдик бергин. Элибизди, жерибизди асмандан жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактасын. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Аллах Таала дайым сиздерге эки дүйнө бактылуулугун берсин, эки дүйнө жамандыгынан сактасын. Аллах рахмат сиздерге.